Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Кутмандуу кушак кечиңиздер менен! Кезектеги видеодо кезектеги сатылуучу автоунаа Kia Rio, жылы 2021 экен по документам, бирок 2022нин башында алыптыр, 16-февралда. Машина тууралуу айта кетсем, бул максимальный комплектация, комплектация премиум. Өзүңөр көрүп аткан болушуңар керек. Фаралары башкача болуп атат, бампери, немеси башкача, туманниктер бар, дөңгөлөктөрүн көрүп атасыңар, 16 радиустагы куюлма дискалар, летний дөңгөлөктөрүн кошо берет экен. Машина боюнча айта кетсем, историясы таза экен, бир да ДТПсы жок историясында. Биртке чийиктер бар экен, эки эле минус бар экен, мына могу жери бир аз чийилип кетиптир, бул полировка менен кетет болуш керек. Анан дагы көргөзөйүн, арт жагында мына ушул жери болду, калган башка жагы идеальный. Өзүңөр көрүп атасыңар, машина жакшы, жаңы, бир жыл болуптур машинанын чыкканына. Кредитке алыныптыр, бирок кредитти жабып, эми наличка сатылат дейт. Бесключевой доступ, комплектациясы максимальный, полностью электрический стеклоподъемниктер, электрический күзгүлөр, регулировкалары, бирок сиденьясы механический. Өзүнүн сиденьясы бунуку кожаный болот, подлокотники болот. Так, бул жагында монитор турат, бесключевой доступ. Бул пробегин айтайын, пробеги 39 203 километр экен. Эч кандай минустары жок, ошибка, косяктары жок, идеальный состоянияда. Мультируль, круиз контроль баардыгы бар, климат, сенсорный монитор, мультимедиасы, баардыгы ордунда. Могул жактары хромированный болот, анан кийин могул жактарда хромированный, бул мындай немелер болот, очки салган. Комплектациясы боюнча машинада айып жок. Мону дополнительно өзүңөр койдуңар беле же болобу максималкада? Монузучу? А, өзүңөр койдуңар беле? Жакшы экен мондай. Так, арткы салонун көргөзөйүн. Мындай көк поликтер коюлуптур, детский тарифте иштейт экен. Максимальный комплектацияда задний пассажирдин подголовниктердики именно Рионуку үчөө болот, ошонусунан да айырма да бул. Анан задний подогреви бар, мунусу иштейт, USBси болот и антеннасы главник болот да, беркинде антенна болбойт. Могул жактары хромированный болот, вставкалары, и полностью светодиодный немелер, и камера заднего вида, и парктрониктер. О, машина таптаза эле, көрүп атасыңар. Баасын айтайын, баасы 1 700 000 дейт, только наличка, эч кандай варианттар жок, только наличка. Бирок у капота торг болот дейт. Машинаны көрүп атасыңар, действительно жакшы состоянияда экен. Видеонун описаниясындагы номерге чалып, байланышып, сүйлөшсөңөр болот. Ким эгерде Риого кызыкса, ким ушундай максимальный комплектациядагы машинаны издеп жүрсө, живой машина экен действительно. Машинаны көрүп да соодалашсаңар болот. Оформлениясы тууралуу желательно өзүңөргө переоформить этип алсаңар болот дейт, бирок жарым жылга чейин калтырып турсаңар дагы болот, ал жагын дагы сүйлөшөбүз дейт конкретный клиент менен. Ошондой, достор, бул видеого лайк басып, бул видео менен бөлүшүп койгула, бул видеого комментарий жазып, каналга катталганды унутпагыла, достор. Реклама тууралуу, биз бекер реклама тартып беребиз. Путевой проезд 52ге келип, район Отрадный, Алтуфьево Бибиревага келсеңиздер, менин номерим экранда турат, ушул номерлерге WhatsApp аркылуу байланышып, машинаңыздарды реклама кылсаңыздар болот. Чоң рахмат көргөнүңүздөргө, достор. Мына капотун алдын бир сыйра тартып көргөзүп коеюн силерге. Мына, таптаза, эч кандай косяк жок, машина жапжаңы состояние боюнча.